25 kilogram altından sutkasına altın alat da oşol jerde. Эсептеп көрсөң 2 миллионго жакын доллар. Анын баары каякка кетип атат? ...260 tonna altındı kumtörden taşıp getip, bizge 1 tonna 400 kilogram altın kaltırıptır. Egemen Kırgızstan'dın tarıhında kumtör çuğusu toktobay keled. Tonguç prezidentin tuşunan tartıp, altındın aylanasında korrupciya. Ana açuğa harekettengenderdi kuğun toktoo ulanıp kelgen. Maselege çekit koyuğa Sadır Japarov başında turgan biylik bel bayladı. Sentera Gold Inc. kompaniyası özünün balanslık narkından 926 milyon dolardı hesapten çıkarıp biznes operasyasının toktogonduğun anımınan kumtör kendine közömöldü joğutkonun bildirüge argasız boldu. 15 Mart'a çeyin kumtördün tağdırı toluk çeçilerin Akılbek Japarov malumat jıyında bildirdi. Случился кумтор, действие или эпопея, которая станет, на мой взгляд, золотой страницей новейшей нашей истории. Кыргызстана. Кумтөр жаңы тарыхыбыздын алтын барагы деп атасак болот. Кумтөр чарба субъектилеринин талашы же жеке менчик ишкананы рейдерлик жол менен басып алуу эмес. Албетте айрымдар так ушундай өңүткө бурууга аракет жасады. Бирок кыргыз эли бул маселеде жеңишке жетти. Бул жаш суверендүү кыргыз мамлекетинин ийгилиги. Муну менен мамлекет өз кендерине жана жаратылышына ээлик кылууну колуна алды. Государство. Восстановление суверенитета над своими недрами и природой, возможность самим воспользоваться своими богатствами. Кумтөрдү өлкөгө кайтаруу кадамы оңойго турган жок. Анткени бул чечим канадалык чоң кысымдын фонунда кабыл алынды. Өлкөдө 20 жылдан ашык иштеген компания өзүнүн кызыкчылыктарын атайын мыйзам менен коргоп алган. Мындай шарт албетте аткаминерлердин, айрым депутаттардын жардамы менен түзүлгөн. Жетишкен ийгиликтердин эң чокусу туу чокусу бул кумтөр болду да. Мен бул маселени билгеним 30 жыл болуп калды. Себеби 1992-жылы Акаев учурунда бул маселе көтөрүлүп, биз ушуга киришип, ошондон бери ушул маселени чече албай келдик да. Жогорку кеңеш, ошондо легендар парламент, кийин деле эл эле какшап айтса дагы биздин жетекчилер кандай айтышты? Жок, муну биз иштете албайбыз. Бул татаал өндүрүш. Буга ошо чет элдиктер гана кириш керек. Анан эмне үчүн көп биздин үлүштү алып кетип атса, мындай талашпай жок, талашканда болбойт, соттошкондо болбойт. Сотко берсек биз абелибиз айрандай төрөт, шерменде болобуз. Булар утуп алат деп эле элдин башына айланып келгенде. Кумтөргө тышкы башкаруу былтыр 17 майда киргизилген. Андан бери өлкө бюджетине 329 миллион долларга чейин пайда түштү. Акылбек Жапаров белгилегендей, салыкты кошпогондо эле таза кирешеси 220 миллион доллар. Кумтөрдөгө биз тышкы башкаруучуну киргенде счетунда болгону 48 миң доллар бар болчу. Өзүңүздөр билесиздер, бул эң чоң ири ишканалардын бири. 4-5 жылдан бери даярданып эле жүрүшкөн экен. Бир күнү болбосо бир күнү кыргыздар бул мекемени өзүнө алат деген ойлору бар экен. Бирок улам улам эле алтындын баасы көтөрүлгөн сайын кеткилери келбей жүрүптүр. Бирок азыркы жаңы цифровой технологиялар менен колдонуп счеттордун баарын бөлөк чет мамлекетте банктарда ачып акчалардын баарын ошол жакта кармачып экен да. Мына жылдын аягын бүтүрдүк. Жалпы жонунан 329 миллион долларга чейин киреше көрдү. Өзүнүн резервдик көрсөткүчтөрү бар. Анан өзү оборотный капиталы дагы керек. Бир айда бул компанияга 35 миллиондон 50 миллион долларга чейин акча керек. Ошо акчаларын алып койсок, бюджетке 220 миллион доллар таза киреше берип атат. Былтыр кумтөр кенинен 14 тонна 561 килограмм алтын өндүрүлгөн. Алтынды сатуудан түшкөн дүн киреше 856 миллион долларды түзгөн. Анын 621 миллиону ишканага тышкы башкаруу киргизгенден кийин алынган. Дүйнөгө атагы чыккан кумтөрдү 7 айдын ичинде өзүбүз башкарып, тышкы башкаруу киргизип, андан көп пайда таап алдык. Демек, Кыргызстандын өзүнүн бөлөк жакка эле көп дайым эле кол сунап сура бергенден көрө өзүбүздүн ички инвестицияны пайдалануунун бирден бир жолу ачылып көрсөтүлдү. Булар ага факт болуп, бул кумтөр
компаниясын жанагы теңиз бөлтүрүк баштаган командасы көрсөтө алды да. Демек бизди ушул ички ишкерлерди, ички инвестицияны тартуунун бирден бир багыты эффектүү экени билинип калды. Кумтөр кенин иштеткен компания экологиялык мыйзамдарды да сактаган эмес. Учурда алтын кенде мөңгүнү талкалоо 60% азайган. Экологиялык жактан эчтекени бузбайбыз. Мына Кумтөрдө музду талкалоону биз 60% азайттык. Эмдиги жылы таптакыр жокко чыгып, 2024 жылдары подземный разработкага кирип кетебиз да. Анан ледникадагы тийбей. Быйыл Кумтөр кенинен 17 тоннадан ашуун алтын казуу пландалууда. 2021 жылга салыштырмалуу дээрлик 3 тоннага көп. Ошондой эле өлкөнү энергетикалык каатчылыктан чыгарууга багытталган иштер жүргүзүлөт. Бул жаатта Чоң Кемин, Кара Көл жана Орто Токой гестерин куруу боюнча долбоорлор бар. Буга катар Кыргызстан өз күчү менен Камбарата 1, Камбарата 2 долбоорлорун баштоону пландоодо. Садыр Нургожоевичтин тапшырмасы менен быйыл Камбарата 1'den birinci etabını özümüz baştağın tabız. Yakın karada Finansı Ministerliği Eurobondlarga oşoların rınıgına çıkan hareket kılıp atat. 500 milyon dolarga çeyin alemi birinci infrastrukturasının tüzüzgü 18,8 milyon dolar gereken biz taptık. Büccette var. Buyursa 1 aprelden başlayız. Buranın aslında Kambarata 2'nin ikinci agregatını koyuyoruz. Ушу жылдын аягына, эмки жылдын майына экинчи агрегат дагы иштеп калат. Биринчи агрегатты билесиздер, азыр 120 мегаватт берип атканы менен 30 мегаватты запертой мощность иштеп турат. Ошондо трансформаторный подстанциялардагы зым тутатышкычтардагы жаңылангандан кийин бизде 250 мегаватка чейин Камбарата 2 бере баштайт. Камбарата биргесин курууга Казакстан, Өзбекстан кызыгуусун билдирген. Быйыл күн нурунан, шамалдан электр кубатын ала турган долбоорлор жүзөгө ашырылат. Жалпы жонунан энергетика багытында 50 долбоор башталат. Кыргызстан жакыр өлкө синдромунан арылып, өнүгүү жолуна түшөт. Экономикада сыйкырдуу таякча жок экенин Акылбек Жапаров маалымат жыйынында билдирип, 3 жылда экономиканы көтөрүүгө күчү жетерин айтты. Министрлер кабинетинин төрагасы 2022 жылы консолидацияланган бюджетти 400 миллиард сомго чыгаруу боюнча алгачкы айдын натыйжасын атап өттү. В этом году мы планируем сделать 400 миллиардов сомов. Быйыл 400 миллиардка чыгарабыз деп турабыз. Январь айынын жыйынтыгын айтып коёюн. Салык кызматы 7 миллиард 965 миллион сом пландын ордуна 8 миллиард 464 миллион сом чогултту. План 106,3% аткарылды. Өткөн жылга караганда 3 миллиард 384 миллион сомго көп. Мамлекеттик бажы кызматынын планы 3 миллиард 359 миллион сом болчу. Аны 4 миллиард 368 миллион сомго аткарды. 1 миллиард сомго ашыгы менен аткарылды. Бул 400 миллиард сомду чогултууга болгон биринчи кадам аткарылганын айгинелейт. И означает, что первый шаг к 400 миллиардам сомов мы уже сделали в январе месяце. Казынанын киреше бөлүгүн көбөйтүү көздөлүүдө. Ал үчүн бейформал экономиканын көрсөткүчүн кыскартууга кадам ташталды. Салык тармагын санариптештирип, жол жоболорун фискалдаштыруу уланууда. Мындан ары ишкерлер тапкан кирешесине жараша салык төлөйт. Эң чоң киреше алып аткандарды салык төлөтөйлү деп атабыз. Айыптеп жан багып аткандарга ыраазычылык айтып атабыз. Өзүңөрдүн үй бүлөңөрдү багып, жаныңардагы кошуна колоңорду багып атканыңыздар үчүн чоң рахмат. Бирок камокто арак сатылып атса, ошо аракты кайсы заводдон алдыңар? Бизге ошону эле айтып койгула, биз ошо заводдон салыгын алып коелу деп атабыз да. Муну эл туура түшүнүш керек. Жылдык товар жүгүртүүсү 8 миллион сомго чейинкилер салык төлөөдөн бошотулат. ККМ-дерди коюу менен көмүскөдө жүргөндөрдү ачыкка чыгаруу көздөлүүдө. Түшкөн салыктардын эсебинен мамлекеттик кызматкерлердин айлыгы көтөрүлөт. Жазгүл Сейдахматова, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Жумасереп.